Жаңы мектептин курулуп бүткөнүн Аделина өзгөчө күттү. Буга чейин конуштун башка аймагындагы мектепте билим алып, окуучулардын көптүгүнөн класска батпай калчыбыз деген өспүрүм эми минтип кенен жана жарык бөлмөдө окуп калды. Баарынан да мугалим ар бир окуучуга көңүл буруп үлгүрөт. Мага бул мектеп абдан жакты. 96 мектепте балдар көп болчу. 2-ден отурчук эшиктен шкафка чейин. Абакта азыр 30 балабыз. Кичине азыраак. Мугалимге да жакшы болду, бизге да жакшы болду. А тиякта мугалимибиз жетишпей, 50 балага жетишпей, жана биз дагы жетишкен эмеспиз. İmarattan негизги жана көмөкчү жайлардын бардык шарттары каралган. Окуу класстарынан сырткары китепкана, ашкана, жыйындар залы, жуунуучу бөлмө, спорттук зал, мугалимдер бөлмөсү сыяктуу заманбап мектепке тиешелүү болгон бардык мүмкүнчүлүктөр бар. Ал эми коридорлору улуттук үлгүдө жасалгаланып, белгилүү инсандардын сүрөттөрү коюлган. 96 мектепке, 84 мектепке жана Ак Өргөдөгү 77 жана шаардагы мектептерге барып окуп келишкен экен да. Жол азабы дегендей жолду көрүп атасыздар, азыркы күндө транспорттор аябай көп, балдардын барып келиши кыйналып калышты. Ошондуктан ушул биздин мамлекет башчыбыз Садыр Жапаровго чоң ыраазычылыкты билдиребиз. Элдин атынан, мектептин коллективинин атынан, окуучулардын атынан, анткени ушул бир жылдын ичинде 15 мектеп бүтүп атат. Ошол мектептердин бири биздин ушул Ак Өрдөдөгү 102 мектеп болду. Ак Өрдө конушундагы жаңы ачылып жаткан бул 102 мектеп быйыл президент тарабынан тапшырма берилип бүткөрүлө турган 15 мектептин 12-си. Өзүңүздөр көрүп тургандай курулушу 22 июлда башталган бул мектеп ушул тапта толугу менен бүткөрүлүп колдонууга берилүүдө. Айта кетсек 750 орунга ылайыкталган бул мектеп 2 смен менен ушул тапта 1,5 миңден ашык окуучуну кабыл алганга мүмкүнчүлүгү бар. Мектептин жалпы аянты 5766 чарчы метрди түзүп, бир канча спорт таянчалары жана жылуулук берүүчү имараттардын бардыгы 2,5 гектар жер тилкесине жайгашты. Эң башкысы күн ысыган мезгилде салкын, кышында жылуу болот. Себеби Ак Өрдө конушу толук газ менен камсыздалгандыктан Газпром Кыргызстан ишканасы Бишкек мэриясы менен биргеликте дароо газ менен жылытуу системасын кошкон. Бардык ошол 15 мектепте биз тапшырып аткан мектеп атап эленеси бардыгы бар. Жөн эле атап эленеби, резервный линия бар. Эле газ менен, эле көмүр менен резервный линия болуш керек. Ошондой шартты ачып атабыз. Биз ачкан мектептердин баарын атап элени бар. Сапаты жакшы. Биз жоопкерчилик алабыз. Госприемкадан өткөн. Мен бүгүн сиздерге айтып коеюн. Биз обещательный 16 объекттин баарын бүттүк. Мына 1-2 күндүн ичинде ачылуу аземи болот. Ошондо дагы ар бир объект боюнча отчетубузду беребиз. Бишкектеги халкынын саны эң көп конушта курулган бул мектептин курулушуна бюджеттен 245 миллион сом бөлүнгөн. 3 кабаттан турган билим уясынын жертөлөсү дагы кошо бүткөрүлдү. Анда техникалык бөлмө, санитардык түйүндөрдөн сырткары кинозал жана B20 өтүүчү атайын зал ачылды. Жаңы мектеп акыркы жылдары халкынын саны 45 миңге жеткен Ак Өрдөлүктөрдүн түйшүгүн бир топ жеңилдетет. Эми шарт аябай жакшы болду. Себеби деген биз балдарды ары ташып бери тартып маршруткада болбой аябай кысталып атканбыз. Азыр үйүбүздүн жанында ачылып аябай жакшы маанайда турабыз. Баарыбыз рахмат айткыбыз келет. Себеби келип эле жетелеп келип киргизип коебуз школго. Салынып аткан могу мектептерди бала бакча көп нерселер салынып атат. Бул азыркы биздин жогорку жакта кишилердин иштеп атканы көрүнүп турат бир жерден. Канча мисалы үчүн элдердин бизге окшогон пенсионерлердин акчасы көбөйүп атат. Көйгөйлүү маселелер чечилип атат. Буну азыркы элдерге бул мамлекетте чоңдорго ыраазымын. Белгилей кетсек, акыркы 10 жылда Бишкекте 9 гана мектеп курулса, быйыл 17 мектеп курулуп бүттү. Анын 15-и мамлекеттин каржылоосу менен жана 2 мектеп донордук уюмдардын жардамы менен салынды. Эгер мектеп куруу ушундай ыргак менен кетсе, 2 жыл аралыгында Бишкек шаарында мектеп жетишсиздиги жөнүндө маселе толугу менен чечилет. Билим берүү министрлигине да биз азыр жаңы бир талаптарды коюп атабыз. Эски программалар менен, эски китептер менен мурунку заманга биздин балдарыбызды окутпай, даже бүгүнкү эмес, бүгүнкү заманго биз азыр ата-энелер өзүбүз кандайдыр бир жагын жолун таап атабыз. Биздин балдарыбызга эртеңки 2050 жылкыга биз даярдашыбыз керек. Ушул биздин да урматтуу президентибиз да талабын коюп атат. Биздин азыркы балдарыбыз мына кичинекей балдар 2050 жылы буйурса ошол жылдары жалпы дүйнөлүк конкуренцияда конкурентоспособный болуш керек. Мамлекеттин мектеп куруу саясаты сапаттуу билим берүүгө жаркын келечекке карай өлкөнүн туруктуу өнүгүүсүнүн артыкчылыктуу кадамы.
Айжан Омолдошова, Рыскелди Көкүлбеков, Алатоо 24.